түн ичинде жарыкты жагылдыруучу буюмдарды пайдалануу айдоочуларга төмөнкүдөй мүмкүнчүлүк берет. Жөө адамдарды өз учурунда байкоого жана алардын коопсуздугу үчүн аракеттерди алдын алууга. Кийимдеги жарыкты чагылдыруучу буюм жөө жүргүнчүнү түндө 150 метр аралыктан көрүнгөндөй болот. Рулдагы айдоочуларынын аракеттеринин 90% алардын визуалдык көрүшүнө жараша болот. Сиз жарык чагылдыруучу буюмдары бар. Жилет, билерик, брелок, кепка кие аласыз. Жөө атайын чаптагычтарды сумкаңызга чаптап алыңыз. Эсиңизге сактаңыз. Кийимдеги жарыкты чагылдыруучу буюмдар биздин өмүрүбүздү сактап калат.